24-суроо. Төмөндөгү сүйлөмдөрдүн кайсысында тыныш белгилери туура коюлган? Сен ойлогондун баары, кадырлабаганым, көмөктөшпөгөнүм, чындык. Сен ойлогондун баары — бул жалпылагыч сөз. Баары эмне? Кадырлабаганы жана көмөктөшпөгөнү — бул бир өңчөй мүчө. Сүйлөмдө жалпылагыч сөз келип, андан кийин бир өңчөй мүчөлөр келе турган болсо, жалпылагыч сөздөн кийин кош чекит белгиси коюлуп жазылат. Бул жерде эч кандай ката жок. Б-сында карыганда эрмек болуп кубантканым сенсиң. Сенсиң деген учурда ат атоочко жак мүчөлөр уланса, сызыкча белгиси коюлбай эле жазыла берет. Бул туура эмес. Карыбектин апасы — так ортодогусу. Карыбектин апасы кайсы? Так ортодогусу. Бул жерде апасынан кийин сызыкча белгиси коюлуп жазылышы керек болчу. Окуучуларымдын баары мага ыраазычылык билдиришти. Ким ыраазычылык билдирди? Окуучулардын баары. Бул жерде баары жалпылагыч сөз, мага бир өңчөй мүчө болгон эмес. Ошон үчүн бул жерде кош чекит белгиси ашыкча. Туура жообубуз ошондо А варианты болот.